Бекназар Асанов 8 жыл мурун Жалабат облусунда айыл чарба өсүмдүктөрдүн кайра иштетүүчү ишкана ачып, арстанбап жаңгагын эл аралык талаптарга шайкеш келтирүү менен чет өлкөгө экспорттоп келүүдө. Бекназар мырзанын коргатылган жемиши Голландия, Германия жана Бельгиянын дүкөндөрүндө сатылууда. Жаңгактан сырткары аксынын кара өрүгүн Баткендикиндеги кургатып, таңгактоо менен жиберүүдө. Өндүрүшүн кеңейтүүнү көздөп, Чүйдүн Сокулук районунда мөмө жемиштерди кайра иштетүүчү завод куруунун үстүндө иштеп жатса, аны менен катар өндүргөн продукциялар Жапонияга дагы чыгаруу аракетин көрүүдө. Мен өзүм окуп келдим Японияда, абдан чоң билим алып келдим. Аябай көп нерсени үйрөнүп келдим ошол бизнес жагынан, ошол кандай алар, кандай системаларын иштеткенин, ушунун баары көп билим алып келдик, абдан пайдалуу болду. Анан азыр катуу иштеп атам, ошол Япониянын рыногуна чыккан аракет кылып атам. Буюрса, биринчи контракт түзгөнү уже жол ачылып атат. Алар ушу бизди күтүп атат. 17-си, 18-си күнү, 20-сы күнү жолго турган болуп атабыз. Анан ошол жерден контракт түзөбүз биринчи поставкага. Азыр ошол самолет менен сүйлөшүп атабыз. Самолет аркылуу, авиа аркылуу биринчи поставканы жасайбыз буюрса Японияга. Жыл өткөн сайын кыргыз ишкерлер үчүн Япониянын базарларына чыгуусуна чоң мүмкүнчүлүктөр ачылууда. Негизинен ал жакка сүт азыктары, жумуртка, бал жана эт экспортолот. Бадам менен кийизден жасалган буюмдар дагы жапондуктарды кызыктырат. Сапаттуу айыл чарба өсүмдүктөрүн өстүрүү боюнча адистердин тажрыйбаларын жогорулатууга дагы салым кошуп келүүдө. Ортодогу кызматташтыктын аркасында Япон өкмөтү 1 миллиард 800 миллион иен бөлөт. На настоящий момент в рамках госвизита главы государства Президент Садыр Жапаровдун Японияга жасаган расмий иш сапарынын алкагында гранттык келишимге кол коюлат. Ага ылайык 1 миллиард 800 миллион иен бөлүнөт. Каражат ирригация системаларын калыбына келтирүү үчүн техникалар сатылып алынат. Долбоор бүгүнкү күндө актуалдуу маселелерден. Мындан тышкары аймактар боюнча өзүнчө долбоорубуз бар. Ал Япониянын эл аралык кызматташтык агенттиги тарабынан чегирткелерди жок кылуу долбоору. Бул бир гана Кыргызстан деле эмес, коңшу Ооган Кыргызстан, Түркмөнстан жана Тажикстанда да иштейт. Соода сатык айыл чарба багыттарынан тышкары жол салуу жана транспорт байланыш жаатында да ири долбоорлор жүзөгө ашып келүүдө. Алсак жакында эле пайдаланууга берилген Бишкек Ош жолунун 246 чакырымындагы көчкүдөн сактоочу галереяны айтсак болот. 93,3 миллион долларды түзгөн туннелдин каражатын Япон өкмөтү грант катары берген. Алдыда үстөк пайызы 0,1%ге барабар болгон узак мөөнөттү насия бере турган болууда. Ага Ош Баткен Разаков жолунун калган бөлүгү жана бир катар ири долбоор ишке ашырылат. Кредиттик линия боюнча могу эки компонент каралган. Биринчиси Бишкек Ош жолунда 3 объект, 400-чү километрден 400 плюс 800, ошо 800 метрлик туннель курулуш керек. Экинчи компоненти мына ызычы болуп аткан Ош Баткен Исана жолундагы да 28-ден 75-ке чейин мына эмеден Өсөр айылынан аркы Караганга чейин да. Эми анан Кыргыз мамлекети, транспорт министрлиги, коммуникация министрлиги өзүнүн эсебинен быйыл 13 километрди бүттү, Кудай буюрса. Анан калганын ошол тендерге чыгып атат, азыр тендерлик документтер даярдалып атат. Кыргыз-Япон ишкерлеринин ортосундагы кызматташтыктагы өзүн угундууланууда жыл сайын эки мамлекетте бизнес форум өткөрүлүп, долбоорлорду жүзөгө ашыруу боюнча бир катар келишимдерге, меморандумдарга кол коюлууда. Өткөн жылы эле Япониядан 7,5 миллион долларлык инвестиция тартылган. Быйыл IT, жашыл энергетика жана туризм багытында бир катар келишимдерге кол коюулар күтүлүүдө. Биз белгилеп кетиш керекпиз, ушу Япониянын бүгүнкү күндө экономикасы эң алдыңкы экономикалардын бири, ички дүңк продукцияны эске алсак, триллион долларга жакын, 4,9 триллионду түзгөн. Демек, потенциалы жана бүгүнкү күндө мүмкүнчүлүктөрү өтө чоң. Ошондуктан мындай өнүккөн мамлекеттер менен биз да кызматташтыкты күчөтүш керекпиз. Ошол эле учурда мына биз пландаштырып атабыз. Биздин айрым ишкерлер ушул айда, ушул жылдын аягына чейин кийинки жылдардагы айыл чарба тармагында, ошо энергетика тармагындагы долбоорлор боюнча келишимдерге дагы кол коет деп атабыз. Эки өлкө ортосундагы ишкерлик алаканы арттыруу максатында 27 ноябрда Кыргыз-Жапон бизнесмендеринин жолугушуусун өткөрүү пландалууда. Ага 20дан ашык ишкер келери күтүлүүдө. Дүйшөн Шаршенбеков, Элдар Анарбеков, ЛТР Бишкек.